Geçen bana bir soru geldi. Ne gizi? Azırkı mezgilde sorular ayvay göp gelip atat. Şu yerden daha Müslüman bir tuğandara kayırı jasaylı. Mağa meseleni sorap kat yazgandar sabır kılasınlar. Sebebi kat öte göp gelip atat. Bardığına cevap verip yetişmeyi davız. Oşol katlardın bürosu vakt dağıp cevap verim inşallah. Oşol katlardın bürosunda büro ayalına talak veriptir. Eğer sen bir yerge banyaga, parilkaga barsan sen talaksın deptir. Üç talaksın deptir. Bizim erkekler maşallah sıraz üçtü üretti. Abi bir önü ver, biriyle talak bunun acıraşkanga bolot, biriyle talak bunun. Anan giyin periduman bul kalsa kayra canı nike kılıp mahırın verip kızın razıçılığını alıp kayra nikeni tüzdövüysek bolot da. Ay bizim kızda sıraz üçtü veretken bol mümkün emes. Emi al kız kayra ne kız gerek? Turmuşka çıkış gerek, anının yaşaş gerek, anan andan acıraşış gerek, andan giyin iddiasını götüş gerek, anan birinci göğsüne kayra kaytalat da. Şunday meselelerde düşünmüyorduktan şunday söz aytılmadı. Hazır men bolcağa çıkıp atsa batkenden büro çalıptır. Ne güzel çalgandarga göp cevap vermeli. Bugünkü çalıdan giyin şu çalgandarga da cevap verişim gereken deyip kaldım. Sebebi adamların muhtaçlığı şunçalık daracağa cettir. Seni adam katarı cevap olsa senden bir mesele uğayın deyip sana çalı otat da sen cevap ver de. Demek şu şu yoluğa geldik mi? Eldin kızmatın kılam İslam'dı yetkizem dedin mi? Demek o şoka dayar valla. Cevap ver o şoka. Bizim ustazımız Mekke'de Şeyh Tarık Sardar Ali degen ustaz var. Bunu bizim yolumuz, İslam'ın yolu bu yolda uyku yok dedi. Bu yolda rahat, esalu yok. Bu yolda oyun yok. Bu yolda din soluğumda yok anday. Şu yoluğa düştün bu demek sende uyku yok. Elin hizmetin kılışın. Eğer de kıl albaysın bu, slabıysın bu, adamların cügün götüre albaysın bu, anda başka iş kıl. Straitil bol, kuruçu bol, başka iş kıl. Bu iş şunday oğur iş. Bu işe girdim degen başbakan adamga uyku yok, esalu yok dedi. Bizi cönet vatkana şintip, duasını ver vatkana şintip cönetken. Sebebi bulcaka geldik be, bol şu ömrümüz şuken, ömrümüz ötküçöndü. Elge hizmet kılışımız gerek. Çarçadım yok bu. Oğurup kal öyle şöyle indip kal sokağa gelmeye kalmasan gerek geçin gerek. Canağı çalın ne sebepten ayıttım? Demek çalgandar da alış gerek eken. Sebebi anda murda mağa bir soru gelgen bir kız katacağız. Kız eken. Bir problem oldur. Ben şunda bir probleme düştüm. Şu problemim çeşberiniz. Suranam sizden degenin cazı yönet koy. Bunu da yıkıl, anda yıkıl depç. Hem özümdün koluman gelgen emlemde nasihatım da aytıp. Anan giyin, kanca vakıttan giyin bilmeyim, esimde yok. Oşol kız kaç cazı gayrı. Assalamu aleyküm, men bilesip, men sizge bir mezgilde kaç cazdım öyle dedim. Esimde yok dedim, kat köp gelin. Desem, bayağı bir şunday şunday problemaların aytı, oşol istedim dedim oşol. Desem, men oşonda en bir şaharda aittı, hazır esmen çiğip kaldı, şu şaharda çetim memleketteken. Şuna bir probleme katışıp, özün köprüden taştığını bargan iken. Özün köprüden taştığını bargan iken. Bayağı hem yaş kızlar dar öyle özünü öltürgen gönü mağlat da, en cengil yolu şuluk şu ette. Anan oşonda da, Kırgızstan'da belgülü alımdarın safkalarını, canağı Facebook'larını kaç yazdım dedi. Hiç kimden cevap gelgen yok dedi. Allah. Hem gevük ustazlar var, ustaz özüm şeyh Abdüşkür Damla. Al yazıp koyalım, ben soru cevap vermeyeyim demiş. Al kişi özünün, şunda özünün yolu var al kişinin. Allah'ım razı olsun, ömrün uzun olsun. Ben soruya cevap vermeyeyim dedi. Al muhim başkalarına da kaç, hiç kimden cevap gelmedi, bir sizden cevap geldi dedi. Oşol sizden cevabınızdan giyin, ben oşol yoldan kayttım, hazır yol sağladım, namaz okuyacağım dedi. Oşol meseleyim, bu da nazik rak mesele olacağım, bana ait payla koyayım.
Erkekte al жерде да эркектер өз айыптар да. Анан бүгүнкү чалууну айтам да. Айтат мен сизди ушу суртуна чал. Мен азыр сабакка чыгып атам дедим. Мен шамда сабагым бар, сабакка чыгып атам. Негизи мага чалгандарды албайм. WhatsApp жок, мен сиз өзүм менен сүйлөшүшүм керек деп. Эмне маселе десем, аялыма 3 талак берип койдум дейт. Анан мен айттым, дагы баягы кыргыз да. Анан айым, эмнеге 3 талак бересиң? Бир эле талак менен ажырашканга болот. Десем, эми ушундай болуп кетти, 3 талак бердим. Ушу маселени чечим. Эмне болду маселе десем, аялына айтыптыр. Аялы менен бир аз таарынышып кетип калган экен. Эгерде шамга чейин үйгө келбесең 3 талаксың дептир. Мына шам келди азыр, Кудай билет эмне болду. Шам жакындап атат, мен аялым келбейт деп, эмне кылайын дейди. Мен ушу ачуу үстүндө айтып алдым дейт. Көрдүңүзбү? Адамдар сага муктаж болуп чалат экен да. Сен ошого бир жол көргөзүп беришиң керек. Демек бул жолдо уйку жок дегендин маселеси да ошо экен да. Жана бир устаздардан бирөө айтат, 12'de чалып, уктап атсам чалат дейт, чалсам, алсам, канчан жылкысыз дейт. Эми андай маселеде эмес, бир олуттуу маселе болсо, анда чалсам эмне болот? Ал эмне дейт? Аялым бүгүн, мына бүгүн шамга чейин үйгө келбесең 3 талаксың депсин. Бул шарт койгондук. Эгер шамга чейин келбесе аялына 3 талак түшөт. Кайсы кандай жолу бар? Жолу жок дедим. Мен коркутуу иретинде айттым эле дейт. Талакты коркутуу иретинде айтасыңбы, тамашалап айтасыңбы? Түшөт. Болгон уктап атып жин жанагы өзүң билбей сүйлөсөң алаксырап, мас болуп өзүң билбей калсаң, жинди болсоң ушул мезгилде гана талак түшпөйт. Тамашалашып айтсаң дагы, чындап айтсаң дагы, коркутуп айтсаң да талак түшөт. Эмне дедим анан мен? Талак түшөт. Эмне кыласың? Кыз менен сүйлөш дедим. Тез кайтсын. Тез үйүңө кайтсын. Кайт, анан кийин дагы сүйлөшөбүз деп айт. Майли жашабайсыңбы? Жашабасаң дагы сүйлөшөбүз. Азыр үйгө кайтып кал деп айт. Десем болбойт деп. Атасына чал дедим, атасына. Чал атасына. Атасы барбы? Чал атасына. Ушундай мен ушундай бир акыбалга түшүп калдым. Ачуумдун үстүнөн ушинтип кызыңызга 3 талак берип алдым. Шамга чейин үйгө жөнөтүп турмун, үйгө келип калсын. Анан кийин сүйлөшөбүз деп айт дедим. Боптур, жашабаса дагы бүгүн шамга келип калсын, мен шартым, койгон шартым аткарылбай калсын дедим. Ой, Алла ыраазы болсун деп кетти. Билбейм мен эмне болду. Эгер шамга чейин аял келбесе болду, 3 талак түштү. Анан айым кыргызым, өзү азбыз, өзү зорго 7 миллионго эми жеттик. Андан дагы эми зорго 1-2 зорго төрөп атат. Көбү төрөбөй, жанагы кыска азыр кыздарга мода болуп кетти. Ал жанагы салафилерде болчу да, шымын кыскараак кийгеничи. Азыр биздин кыздар ошентип кийип баштаптыр. Салафи болуп кеткен, бардыгы джинса кийгендер бутун шыйрагын көргөзүп, суукта алар суук өтүп, ичин ачып жука кийинип жыраң баш жүргөн кыздар эртең 10-16-7 баланы төрөй албайт алар. Ушинтип өзүбүз аз болуп зорго үй бүлөнү куруп атканда 3-4 талак берет да кыргыздарчы, машалла. Ушуну абайлашыбыз керек. Талак маселесинде абайлагыла. Бир жолу талак бер. Кандай талак берсең да бир талак бер. Эми кандай десе жанагындай коркунучтуу талактар да берип коет экен. Дайыма менин сөзүм укпасам сен талаксың дейт. Ух. Бир жолу талак укпай койду, талак түштү бир жолу. Эртеси да укпай, эми аял укпайт да көп элечи. Ар укпаган сайын талак түшө берет. Ал өмүр өткүчөң болбойт да ошочу. Ошондой нерселерде эмне кылыш керек? Эркектер абайлаш керек. Айтып жүрөбүз, эмне себептен талакты эркекке берди? Ай эркек биз бир аз олуттуураакбыз, маселени кичине карап, жети өлчөп, бир кесебиз дегенбиз, азыр бир кесип турган 7 жыл өлчөп атышат да азырчы. Талак берип алыптыр жоо биз деп атат. Андан мурда сура, ушинтип аял менен жашоо болбой атат. Мен 3 талак берейин деп атам, эмне дейсиз таксыр десе, анан биз ошого жол көрөбүз. Жок, берип алыптыр, анан кийин молдо эсине келет да. Ошон үчүн талак маселесине эмне кылайлы? Бир аз абайлайлы. Кат менен талак бергенде толтура. SMS менен 3 талаксын болду. Эч проблема жок. Чубак устазыбыздын бир жакшы айткан сөзү бар эле. Сага эркек табылышы мүмкүн. Сага бир дагы бир аял табылат. Анын балдарына ата эне табылбайт. Ата эне балдардын тарбиясына,
ата эне балдар ата эненин тарбиясына мээримине муктаж. Өкөң ортоңдо сүйүү жоголуп өзү сүйүү деген убактылуу жаңы үйлөнүп атканда болот, андан кийин болду урматсый болот сүйүү, кийин жок издеп таппай атышат азыр. Өкөөнүн ортосуна кийин урматсый болот, жакшы болгон акыркы чегинде өкөң балдар үчүн деле жашасаң болот да. Болду эми балдарың чоңоюп калды, эми же болбосо бизде запас бар. Аллах таала. Андан кийинки маселе 10-чу закон. ينعقد نكاح الأخرس بشارته إذا كانت معلومة مؤدية إلى فهم مقصوده. Эми бул закондо 10-чу закон дудуктардын сүйлөбөгөндөрдүн талагы кандай болот? Алар талак деп айта албайт да, кантип сүйлөй албайт? Же болбосо кантип экөө үйлөнөт? Ижап о кабул, мен сени алдым, сен мага турмушка чык десе тии кабыл кылдым деп айтыш керек да. Эми айтат, яни акиди никахул ахрас, дудуктардын никеси байланат би ишаратихи, колу менен жансап сүйлөгөнү менен никеси байланат дейт. Иза канат, ошол колу менен көргөзүп аткан ишаралары маалуматан, адамдар ошол дудуктардын өзү арасында түшүнүктүү боло турган болсо, ал сүйлөшкөндө билет да бардык өзүнүн тамгаларын, жанагы аракеттерин. Башка бир нерсени минтсе болбойт, түшүнүп турган болуш керек. Кыз түшүнүш керек, мен сени алам деп түшүндүрүш керек. Маалуматан муаддиятан иля фахм максудихи, жанагы ишарасы жанагы кызга жетиш керек. Мен сени турмуш ортак кылып, же болбосо келин кылып, аял кылып алган атам мага макулсуңбу деген максатты жеткизсе, тиги болуптур десе нике кыйрат болду. Тил менен айтыш шарт эмес, себеби бизде сөзсүз түрдө ижаб вал кабул эркек тараптан берилген сунуш, аял тараптан берген кабыл алууну сөзсүз күбөлөр угуш керек. Эми бул жерде кандай болуп калды эми десе, күбөлөргө сөзсүз түрдө бирөө котормочу болуш керек. Себеби биз экөөнүн сүйлөгөнүн билбесек, түшүнбөсөк, анда проблема. Эмне болуш керек? Сөзсүз түрдө аны түшүнгөн бирөө болуш керек. Жанагы мугалимдери бар го, ушул мугалимдерден бирөө күбө болуш керек. Тиги бияктагы шерийин которуп бериш керек. Тиги мага тиги акча бер десе болуптур дегенин биз нике деп түшүнүп албайбы да? Экөө мен турмуш кыл, жанагы үй бүлөгө сунуш жасап атам деген сунушту билиши керек.